Аялыңардычы эмне, жаным дейсиңби, каным дейсиң, алтыным дейсиңби, машалла, оозуңардан дайыма жакшы сөз чыгсын. Энеңди гана дегенди көрсө, ушу катын тажатты дебенди унуткула. Түшүнүп атасыздарбы? Бул нерсени унутуп эле салыш керек. Бул дүйнө, дайыма айтам, бул дүйнө мындай камчынын сабына кармайсың го, ушунчалык эле да, ушунчалык эле. Юсуф Тавасили деген чоң бир аалым өткөн, аябай сонун китептер, укмуш китептери бар да. Ухо, машалла, анын китебин окуп отурсаң, рахат ала бересиң да. Мындай мен биринчи ошол кишинин китебин окуганда мындай эме болгом да, мындай шилекейим агып кеткен даже. Эмне үчүн? Анткени себеп, ал айтат да, мындай дейт: «Адамдар бул дүйнөнүн кадырын билишпейт, — дейт. — Силер эмнеге деп сурайсыңар, — дейт. — Анткени адамдар качан бул дүйнөдө бирөөнүгө мамиле куруп туруп, бирөөнүн жүрөгүн алса, жашоо рахат болот. Ал эми эгерде бирөөнүн көңүлү отурган болсо, жашоо тозок болуп кетет. Эгерде жашоонун кадырын билгиңер келсе, жашоодо бактылуу болгуңар келсе, анда, субханалла, эмне экен, көңүлдөрдү алгыла, жакшы мамиле кылгыла», — деген экен. Эми айта турган сөз көп, бирок, субханалла, айтайын деген, жигиттер, мусулмандар, бир туугандар, машалла, мына бияктан кетип атканда жүрөгүңөрдү жумшартып кеткиле. Үйгө барганда, машалла, өзгөрүп эле баргыла.